Бул чемпионат мирадан кийин, албетте, оңой болгон жок. Чоң чоң жеңиштер оңой келбейт эч качан. Сиздер качан келдиңиздер? Жаңы эле келдик. Жаңы эле келдиңиздер. Ооба. Чарчасаңыздар керек. Курсагыбыз ачты. Үйүңүзгө жеткенде эмне кыласыз? Уктайм. Корккон жоксузбу финалда, баягы азыр мындай далын тийип калып, ошо менен утулуп калбаймынбы деген? Бул кандай, эмоционалдык даярдыктын күчтүүлүгүбү, бул эмнеден деп ойлойсуз? Бул тажрыйба деп ойлойм. Эки жолу финалга чыкканбыз Взрослый мирден. Ага молодежь, U23 мирлерден көп жолу финалга чыккам. Эми агайларыбыз менен баарыбыз иштеп, чогуу жолун таптым, кантип күрөшүштү билдим, тажрыйба чогулду. Туура күрөшкөндү үйрөндүм десем болот, эркин күрөшкөндү үйрөндүм, кооз күрөш көрсөткөндү үйрөндүм. Брюс Линин айткан сөзү бар го: 1000 прием эмес, 1000 прием билген адамдан эмес, бир приемду 1000 жолу отработка ушу кылган адамдан корк депчи. Ошондой эле мен өзүмдүн коронный ыкмам бар. Ошо өзүңүз, сиз айтып кеткендей, могу колду салып, бул кичинекей кезден баштап ушул убакка чейин ушул ыкманын үстүнөн иштеп келгем. Ошонун үзүрүн көрүп отурабыз.